Bugün балдарды коргоонун эл аралык күнү. Бул күн балдар дайыма чоңдордун камкордугу менен коргоосуна муктаж экенин дагы бир жолу биздин эсибизге сала турган күн. Альянс Алтын компаниясы балдарды коргоонун эл аралык күнүндө Талас районунун Бекмолду айыл аймагынын 4 айылында балдар үчүн майрамдык маанай тартуулады. Бүгүнкү эл аралык балдарды коргоо күнүн күнү менен Альянс Алтын компаниясынын жетекчилигинин атынан жалпы компаниянын эмгек жамаатынын атынан ушул айыл өкмөтүнүн бардык бөбөктөрүн бүгүнкү майрам менен куттуктайбыз. Биздин балдарыбызга болгон сый урмат бир эле күнгө эмес, бир өмүргө байланыш керек деп биз ойлойбуз. Ошо андыктан ушул дагы бир жолу Альянс Алтын компаниясынын атынан жетекчилигинин атынан балдарыбызга бардык жакшылыктарды жана ийгиликтерди, жаркын келечектерди каалайбыз. Балдарды коргоонун эл аралык күнүндө Бекмолду айыл аймагынын 4 айылы, Чоң Токой, Кеңеш, Сасыкбулак жана Караой айылдарынын бөбөктөрүн майрам менен куттуктады. Балдар үчүн компания атайы каражат бөлүп берген. Биринчи жолу болуп аткан жок, жыл сайын болуп жүргөн иш-чара. Быйыл өзгөчөлөнүп 4 айылдан турган Бекмолду айыл өкмөтүн 4 айылды өз-өзүнчө майрамдатып, ар бир мектеп жамааты жардам берип атат бизге. Караой айылында бала бакча бар болгондуктан бала бакчага уюштурулуп атат да. Анан өзүңүздөр көргөндөй балдардын маанайы жакшы. Бүгүнкү майрамга жергиликтүү бийлик менен биз тыгыз иш алып барабыз. Бөбөктөргө кылган биздин эң жакшы инвестиция ушул билимге, жаштарга кылган инвестицияны айтат да. Ушул кийин үзүрүн көрөлү. Аллахымдын жардамы менен ушул балдар мамлекетибизге кызмат кылып Кыргызстанды дүйнө жүзүнө тааныткан мамлекеттердин катарына кошушуна мен тилектешмин. Балдар үчүн компания балмуздактарды жана оюнчуктарды береке беришти. Майрамга келген наристелер жакшы көрүп жеген таттууларга кубанып, компанияга рахматын айтышты. Саламатсыздарбы, менин атым Умар. Мен 3-4 класска көчтүм. Эжелерге рахмат ушунча бизге. Биздин майрамыбызды мектепте өткөзүп, Альянс Алтынга да рахмат. Мороженое жегенби? Ооба. Кандай? Жакшы. Жакма. Мага бүгүн мороженое беришти. Жыргады. Альянс Алтын компаниясы балдарды коргоо үчүн аларды татыктуу тарбиялап, кайгы кападан алыс болуп, тынч жашоосун камсыз кылуу үчүн көп аракеттерди көрүп келет. Муну жакшы билген бекмолдуулуктар ыраазычылык билдиришип, балдардын кубанычы менен тең бөлүшүштү. Биринчи күн балдардын күнү менен бардык кыргызстандыктардын балдарын майрам менен куттайм. Анан ушул жылына бизге жерүү Альянс Алтын ушул балдарыбыздын майрамын көңүлүн көтөрүп, белектерин дайындап, жылына келишет буга бизди куттушуп. Ушул баардыгыбыз балдар үчүн жашатабыз, балдарыбыздын майрамы куттуу болсун, ушулардын келечеги кең болсун. Ушулар үчүн ата эне баардыгыбыз жашап жүрөбүз да, Альянс Алтынга терең ыраазычылык айтабыз. Альянс Алтын компаниясынын өкүлдөрү наристелердин майрамында бактылуу балалык жана кең келечек каалашты. Ал эми балдардын кыялын ишке ашырууда компания ар дайым жакындан жардам көрсөтүп келет. Биздин өнөктөшүбүз болгон ушул жер алдында Алтын Альянс компаниясы келип, өздөрүнүн жакшы белектерин алып келип, балдар үчүн таттууларын алып келип, балмуздактарды берип, мына жакшы сүйүнтүп отурат. Ушул компанияга ыраазычылык билдиребиз. Ден соолуктарды чың болсун. Ал эми биздин балдарыбыздын келечеги кең болсун. Биз буга чейин деле Алтын Альянстын колдоосуна татыктуу болуп жүрөбүз. Себеби бул биздин Бекмолду айыл өкмөтүнө караштуу 4 мектепке биздин эмне суроо талаптарыбыз болсо ошонун баардыгынан эч качан отказ беришкен эмес. Дайыма бизге колдоо көрсөтүп жүрүшөт. Майрам уюштурушуп, Алтын Альянс компаниясы жылда демөөрчүлүк кылып, каржылап, белектерди таратып келишет. Ошол салтты бузбай, быйыл дагы келишиптир. Биздин башталыш классыбызда 270 окуучу бар. Мына ошолордун баарына бүгүн балмуздак алып келип таратышып атат. Балдарга биз Алтын Альянс компаниясы бул 1-июнда эле эмес деги эле жыл бою бизге көп жардам берди. Окуу китептерин алып беришип атат, форма алып беришип атат. Башка музыкалык аппараттар, мектептин материалдык техникалык базасы боюнча көп жардам беришти. Мына бүгүн дагы балдар үчүн деп сонун майрамдык маанай тартуулашып атат. Алтын Альянс компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз окуучулардын атынан, мектептеги педагогикалык жамааттын атынан. Дайыма ушинтип кызматташып, билим берүүгө ушинтип инвестиция жасап, демөөрчүлүк кыла берсин. Улутубуздун келечеги жаш моундун өспөнөгүүсүнө байланыштуу. Ар бир баланы коргоо, анын жөндөмүн, талантын ачып, тилегине жетишине көмөктөш болуу Альянс Алтын компаниясынын негизги иш багыттарынан.